Дооронбек Садырбаев, Гагарина көчөлөрүнүн кесилишине жакын жерден, 500 метр аралыктан, туугандар, 4,84 соток жер аянты шашылыш түрдө сатууга чыкты. Баардык коммуникациялары центральный: газ, суу, свет, канализация. Анан жакшы жери, мектеп, бала бакчага дагы жакын жайгашкан. Бул тарабында төртүнчү горбольница, мамлекет салган жаңы домдор, анан ылдый тарабы Баткен базар, Ош базар, өйдө тарабы жалга дагы жакын. Тагыраак дарегин айта турган болсок, ошол Дооронбек Садырбаев көчөсү менен ушул Гагарина көчөсүнүн кесилишинен эле, Гагарина менен 500 метр күнбатышты көздөй жүрсөңүздөр, кайра ушул жолдун оң тарабына, Ферганский переулок көчөсүнө бурулуп, 44- дарекке келесиздер. 300 метр келгенде эле жолдун оң тарабында жайгашкан 22ге 22 размериндеги 4,84 соток жер аянты, туугандар. Баардык документтери так, таза, колдо. Чек араларын бир катар көрсөтө турган болсок, бул тарабы ушул пескоблоктон баштап, бул жагы ушул тетиги ушул жыгач менен тоскондордун бүттө беришине чейин, пескоблокко чейин, туугандар. Келиңиздер, бир катар тааныштырайлы. Баардык коммуникациялары центральный: газ, суу, свет, канализация. Киргенде эле бул жер стояшка болгон, бул тарабында ошол гаражы, чакан болгон кладовка бөлмөсү, бул жагында азыркы учурда ичинде толук жашоо шарты менен болгон үйү дагы бар, туугандар. Чоң үй салганча ушул жерде жашап турсаңыздар дагы болот. Бул жеринде чакан болгон навеси бар экен, а бул тарабы болсо кенен болгон бош орундук, туугандар. Көрдүңүздөр, э, мынакей, баардык айлана чети тосулган, кошуналар менен такталган, туугандар. Чоң үйдү ушул жака салсаңыздар дагы болот, анан бул үйдө чоң үйдү салганча жашап турсаңыздар дагы болот экен, туугандар. Өтө сонун. Жакшы жери, туугандар, мектеп, бала бакчага жакын жайгашкан. Бул тарабы төртүнчү горбольницага, бул жагы Жал кичи району, бул тарабынан Ош базар жака түшүп кеткен. Кыскасы айтканда, шаардын баардык тарабына автобус каттамдары бар, чыкканга ыңгайлуу, туугандар. Ушундай баасы 105 000 доллар, бир аз кеми бар, туугандар. Ээсинин номери экранда турат, бир катар чалып, сүйлөшүп, баалашып алсаңыздар болот. Сиздер менен Тез кабар болду. Жакшы ой пикириңиздерди калтырып, астыда турган бармакчаны басып коюңуздар. Анан жер издеген ушундай дос, тууган, тааныштарыңыздар болсо, ушул видеону тезинен жиберип коюңуздар.